Кореяда суудай бекер аккан косметиканын дал ортосуна барып келдим. Сеулдагы K-Beauty көргөзмөсүндө ойлобогон жерден лотереядан эң кымбат белек утуп алдым. Мендеги номер окулганда, менден мурун каттоодо турган кыздар ордунан секирип, сүйүнүп кетти. Ошондо гана мен кымбат бирдеме уткан экенмин деп оюма келди. Чынында кымбат белек уттум. Эми эмне десеңер, бул видеонун аягына чейин көргүлө. Ал эми көргөзмө өзү болсо чыныгы жомок. Бекер косметика менен толгон сумкалар, кызыктуу оюндар, күтүүсүз белектер менен өтө шаңдуу болду десем болот. Анын ортосунда мен болсо жаңы Кыргызстанга али чыга элек, чөнтөккө күч келбеген, жеткиликтүү баадагы эң сапаттуу K-Beauty бренддер менен алдыдагы иштерди да бекемдеп келдим. Анткени Кыргызстанга барган косметикалар көп учурда баасы кымбат, сапаты анча жакшы косметикалар кетпейт. Ошол себептен менин максатым эң биринчи Кыргызстандын элдеринин чөнтөгүнө күч келбегендей, сапаттуу, анан жеткиликтүү баадагы косметиканы алып баруу. Эми белекчи дегендерге машина, квартира, айфон дагы эмес, бир бөтөлкө 116 000 вондук серум экен. Эң кызыгы, бул жөн эле баасы эмес, чынында тери үчүн үйдөй байлык экен. Терини ушундай жашартып, агартып, супсулуу кылып салат деп элдер ишенишет экен. Өзүм текшерип, бетке кандай эффект берип жатканын жакында бөлүшөмүн. Бул видеону көрүп, кимдерге кандай суроо жаралса, астына комментарий жаза кетиңиздер, а мен болсо сиздерге сөзсүз жообун тартамын. Баарыңыздар аман эсен болуңуздар.